Ош шаарында аскердик милдетин өтөп жаткан 19 жаштагы жигит уна урдаган деп шектелип жатат. Маалым болгондой Төлөйкөн айылынын тургуну милицияга арызы менен кайрылган. Ал Ош шаарына конокко келген жана өзүнүн Деуматиз үлгүсүндөгү авто унаасын шаардын Кулатов кичи районунда жайгашкан кичи базардын жанына токтотуп койгондугун айткан. Эртең менен саат 6:00 чамасында унаасын белгисиз адамдар урдап кеткен. Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын оперативдүү тергөө тобу жана патрулчулар курчоо операциясын жарыялап издөө иштери жүргүзүлгөн. Натыйжада Ош шаардын 98-жылы туулган тургуну шектүү катары кармалган. Шектүү жигит жана кылмыш иш аскердик прокуратурага иликтөө үчүн өткөрүлүп берилди. Карасууда унаа оодарылып, айдоочунун 5 жаштагы уулдары каза тапты. Окуя кечээ күнү болжол менен саат 8:00 чамасында болгон. Мерседес үлгүсүндөгү унаанын 25 жаштагы айдоочусу рульга ээ боло албай калган. Машина жолдон чыгып кетип оодарылып калган. Айдоочусу аман, бирок анын 5 жаштагы 2 уулу көз жумду. Унаа ичинде дагы башка жүргүнчүлөр бар экендиги белгилүү болду. Учурда жабырлануучулардын абалы туурасында маалымат такталууда. Бардык тийиштүү экспертиза дайындалган. Айдоочунун соо экендиги айтылды. Кыргызстан тоолорунда жоголгон израилдик кызды тигүүчак менен издешет. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги азаттыкка кабарлагандай, мындай сураныч менен Казакстандагы Израилдин элчисинин орун басары Германиянын куралдуу күчтөрүнө кайрылган. Эске сала кетсек, 23 сентябрда Израилден келген 4 турист Сары Чилек коругуна бара жатып, алардын бирөө бутун сындырып алган. Эртеси ал Аксы районунун ооруканасына жеткирилген. Дагы 2 четелдик жабыркаган менен алаксып калганда турист кыз адашып табылбай калган. Туристти издөөгө куткаруучулар, корук жана милиция кызматкерлери, ошондой эле жергиликтүү жашоочулардан 60 адам тартылды. Якутияда 3 баланын ууланышы боюнча айыпталып жаткан кыргыз жараны 2 жылга эркинен ажыратылды. Бала багуучу болуп иштеп жаткан 20 жаштагы кыргыз келини акыл эске тескери таасир этүүчү дары-дармектерди кароосуз ачык калтырган. Аны балдар ичип алып катуу уланып калган. Сот айыпталуучуну күнөөлүү деп таап, 2 жылга эркинен ажыратуу боюнча өкүм чыгарган. Бирок бала багуучунун кичинекей баласы бар болгондуктан өкүм баласы 14 жашка чыккандан кийин гана күчүнө кирет деп айтылат маалыматта. Буга чейин Якутияда 3 баланын ууланышы боюнча кыргыз жараны айыпталып жаткан. Москвада муунтуп өлтүрүлгөн кыргызстандыктын сөөгү табылды. Кыргызстандын Россиядагы элчилиги аталган фактынын чоо жайын текшерип жатат. Москва шаарындагы Рогачев атындагы балдардын гематология борборунун жанынан муунту өлтүрүлгөн адамдын сөөгү табылган. 26 сентябрь күнү кечинде Самара Машель атындагы көчөдөн 33 жаштагы кыргызстандык жаранын сөөгү табылды. Анын мойнунда тактар калган, андыктан ал муунтуп өлтүрүлүшү мүмкүн деп айтылат маалыматта. Бишкек шаарында баасы 20,000 сомдук уюлдук телефон уурдап алган жигит кармалды. Бул туурасында Бишкек шаардык ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдирет. Маалыматтарга караганда, Бишкек шаарынын 1-май райондук ички иштер башкармалыгына шаардын тургуну арызы менен кайрылган. Ушул жылдын 26 сентябрь күнү белгисиз адамдар арыз ээсинин үйүнө кирип 20,000 сомдук уюлдук телефонун уурдап кеткен. Милиция кызматкерлеринин жүргүзгөн иликтөө иш-чараларынын натыйжасында шаардын 23 жаштагы жашоочусу кармалган. Шайлоодон четтеген талапкерлердин атын бюллетенден чийип салуу жыйынтыкты бурмалоого алып келиши мүмкүн. Бул туурасында БШКнын мүчөсү Атыр Абдрахматова билдирди. Эске салсак, талапкерлер шайлоого 5 күн калганга чейин четтей алат. Бүгүнкү күндө бир адам ат салышудан баш тартты. Мындай талапкерлер бюллетенден калемсап менен колго чийилип чыгат. Абдрахматова түшүндүргөндөй, бул жагдай добуштарды автоматтык түрдө эсептөөчү урналарга таасир этиши мүмкүн. Себеби алар сыя калемсаптын жазууларына сезгич келет. Натыйжада талапкерди чийип салган түз сызык тескерисинче ага добуш катары эсептелип калышы ыктымал. Бүгүн Жогорку Кеңеште кыргыз-өзбек мамлекеттик чек арасы жөнүндөгү келишимди ратификациялоо тууралуу мыйзам долбоору экинчи окууда каралууда. Талкуу депутаттардын көпчүлүгүнүн чечими менен жабык эшик артында талкууланып жатат. Буга чейин 26 сентябрда парламенттин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитети долбоорду экинчи окууда жактырган.
Каракалпакстандын Түрткүл районунун 29 жаштагы мугалими Ахмат Ниозимбетов үйүн бузууга каршылыгын билдирип, өзүнө өрт койду. Ал турак жайынын тиешелүү документтери бар экендигин айтууда, бирок бийлик үйдүн мыйзамсыз курулгандыгын билдирүүдө. Ош шаарынын Алишер Навай көчөсүндөгү саунанын администратору Ош шаардык ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан союкулук жасоо үчүн көмүскө жай уюштурууга шектелип кармалган. Кече Ош шаардык соту анын баш коргоо чарасын карап, үй камагына чыгаргандыгы маалым болду. 87 жылы туулган Насипа аттуу аялга тиешелүү берене менен кылмыш иши козголгон. Айрым маалыматтар боюнча администратор буга чейин өзү дагы союкулук менен алектенип келген. Премьер-министр Сапар Исаков Жусуп Бала Сагынатындагы Кыргыз Улуттук Университетинин студенттери менен жолукту. Жолугушууда өкмөт башчы студенттердин 2040 жылга чейин өлкөнү туруктуу өнүктүрүү багытындагы таза коом долбоорун ишке ашыруу боюнча берген суроолоруна жооп берди. Анда өлкөгө сырттан инвестиция тартуу, жумушсуздук маселесин чечүү, жогорку окуу жайларында билим алууга каражат төлөө сыяктуу маселелер талкууга алынды. Суроолорго жооп берип жатып, Сапар Исаков таза коом долбоорунун ишке ашырылышын жеке көзөмөлүнө ала тургандыгын баса белгиледи. Премьер-министр долбоорду ишке ашырууга сырттан инвестиция тартылып, мамлекеттик жеке өнүктөштүк принциби боюнча ишке ашарына токтолду. Премьер-министр кошумчалагандай, жогорку квалификациялуу адистерди даярдоо боюнча мамлекеттик билим берүү системасын жакшыртуу, ошондой эле орто билим берүүнү өнүктүрүү боюнча реформа жүргүзүү пландалууда. Жыйынтыгында премьер-министр студенттерге окуудагы ийгиликтерди каалап, аларды койгон максаттарына жана милдеттерине жетүү үчүн талыкпай аракеттенүүгө чакырды. Карасуунун Төлөйкөн айыл аймагынын Учар айылында катуу ылдамдыкта бара жаткан кичи автобустан 5 жаштагы бала секирип түшүп дөңгөлөктүн алдында калып каза болду. Маалым болгондой, унааны 91 жылы туулган бала башкарып жүргөн. Алдын ала маалыматтар боюнча кечээ кечки саат 8:00 чамасында жергиликтүү тургун Mercedes-Benz үлгүсүндөгү унаасын катуу ылдамдыкта башкарып бара жаткан. Андан корккон 5 жаштагы бала жүрүп бара жаткан унаанын эшигин ачып жерге секирип түшүүгө аракет кылган. Ал дөңгөлөктүн алдында калып оор жаракаттан улам окуя болгон жерде көз жумду. Учурда тактоо иштери улантылууда. Украинада депутаттар мушташага кетип бирөөнүн жагы сынган. 26 сентябрь күнү Киев облустук кеңешинде депутаттар мушташып кеткендигин активист Александр Арунец өзүнүн Facebook баракчасына жазган. Анын айтымында Петр Порошенконун блогунун депутаты облустук кеңештин жетекчилигин отставкага кетирүүгө аракет кылган. Тасмада көрүнүп тургандай, депутат Виталий Карлюк облустук кеңештин төрайымы Анна Стариканын микрофонун жулуп алган. Ага болуша коем деген фракциялаш депутаты Владислав Хахулинди Карлюк бетке бир руп чыгып койгон. Карасууда Бабановдун үгүт баннерин айырып кетишти. Бул туурасында Азаттыкка жергиликтүү тургундар кабарлаган. Окуя Мадайлында бүгүн болду. Ал жерге милиция кызматкерлери чакырылды. Баннерди ким айырып кеткендиги азырынча белгисиз. Бабановдун шайлоо штабы жана жергиликтүү шайлоо комиссиясы азырынча бул туурасында комментарий бере элек. Ош облусунун Өзгөн районунда жол кырсы катталып адам өмүрү кыйылды. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин билдирүүсүнө караганда, кырсыкта Honda Fit үлгүсүндөгү унаа менен ВАЗ үлгүсүндөгү унаа кагылышкан. Жол кырсыгынын кесепетинен 3 адам каза болгон. Окуя бүгүн катталды. Кырсык болгон аймакта учурда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин кызматкерлери иш жүргүзүүдө. ММК-лардагы исламофобия исламды демондоштуруу, аны коркунучтуу кылып көрсөтүүдө. Бул туурасында мамлекет башчысы Алмазбек Атамбаев бүгүн ислам азыркы светтик мамлекетте эл аралык конференциясын ачып жатып билдирди. Ааламдашуу шартында азыркы дүйнө күн өткөн сайын бир өңчөйлөнүп бара жатат. Бул процесс ириде мезгил шаарында иштелип чыккан жана сыналган баалуулуктар менен мамилелердин таркалышына өбөлгө болууда. Мындай баалуулуктардын ичинде мамлекеттин светтик үлгүсүн атоого болот. Светтик мамлекеттин артыкчылыгы түрдүү диний жамааттардын өкүлдөрүнүн дин туткандар менен эч кандай динди тутпагандардын кызыкчылыктарын тең салмакта сактай билгендигинде. Ошол эле учурда дүйнөдө диндин ролун жана ордун жаңыча түшүнүү процесси жүрүп жатат. Азыркы замандын чакырыктарынын таасири алдында мамлекет менен диндин өз ара аракеттешүүсүнүн жаңы формалары пайда болууда, дейт Алмазбек Атамбаев.
Зыгата районда мектептин урдагы директору өзүнө акча чогулткандыгы аныкталды. Бул туурасында башкы прокуратура маалымдады. Ага ылайык Дмитриев орто мектебинин мурдагы директору текшерүүчү органдардан кутулуу үчүн ата-энелерден 500 сомдон чогулткан. Мындан тышкары мекеменин оңдоо иштерине 180 миң сом топтоп алып, бирок иш жүзүндө бул максатка болгону 84 миң сом бөлүнгөн. Анын үстүнө ЖЭК айыл өкмөтү которгон 183 миң сомго зарыл товарлар сатылып алынган эмес. Кылмыш иши козголуп, учурда тергөө жүрүүдө. Жогорку кеңеш бүгүн кыргыз-өзбек чек арасы боюнча келишимди экинчи жана үчүнчү окууда жабык карап ратификациялады. Азаттык радиосуна парламенттин маалымат кызматы кабарлагандай, документтин кабыл алынышына жыйынга катышкан 97 депутаттын 97'си макул деп добушун берген. Өткөн аптада бул маселе биринчи окууда дагы жабык каралып, жыйынга премьер-министр Сапар Исаков жана өкмөт мүчөлөрү катышкан. Тиешелүү мыйзам долбоорун парламент ратификациялаган соң, ага мамлекет башчы Алмазбек Атамбаевдин 5 октябрга деп айтылып жаткан Ташкент сапарында эки өлкө башчыларынын кол коюусу күтүлүүдө. Кыргызстандын жаза аткаруу мамлекеттик кызматы 30 сентябрда Адеп маданият жылына карата массалык чуркоо уюштурат. Белдештерге мамлекеттик жаза аткаруу кызматынын кызматкерлери жана колонияга кесилгендер менен шарттуу кесилгендер катышат. Эркектер үчүн дистанция 9 чакырым, аялдар үчүн 3 чакырым. Старт Арашан айылында башталып, финиш Заречная айылына белгиленген. Жеңүүчүлөр диплом жана баалуу белектер менен сыйланышат. Кытайда дүйнөнү дүрбөлөңгө салган жаңылык орун алды. Бул туурасында чет элдик басылмалар жазып чыкты. Эгиздер менен боюнда болуп төрөлгөн ымыркай жарыкка келди. Алгач ак калачандар бул таңкалыштуу кырдаалга кандай түшүндүрмө берерин билген эмес. Бирок мындай окуялар дүйнөдө биринчи жолу орун алган жок. Себеби кыздар эле эмес, эркектер дагы кош бойлуу болуп төрөлгөн учурлар кездешет. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани-маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.